Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын жетекчиси Азамат Токтоналиев өлкөдөгү тийиштүү күч түзүмдөрү менен биргеликте терроризмге каршы кеңешме өткөрдү. Анда терроризмге каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик органдардын өз ара кызматташуусу, укук коргоо органдары менен жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн экстремисттик террористтик ишмердүүлүккө каршы иши жана коопсуздук чараларын күчөтүү талкууланды. Бишкек шаарынын аймагында жайгашкан чоң соода борборлордун, базарлардын, театрлардын жетекчилиги жана башка эл көп болгон жайларда элдин коопсуздугун камсыздоо максатында биргелешкен иш-чараларды жүргүзүү боюнча жана Бишкек шаарынын аймагында эл аралык чагынчыл террористтик уюмдардын иш-аракеттерине бөгөт коюу, коомдук коопсуздукту камсыздоо иш-чараларын жүргүзүү боюнча бир катар биргелешкен тапшырмалар коюлду деп айтылат билдирүүдө.